tuvası madaniyatı var adam ile. Ciye çok talantlardım bari uşunda. Siz ukan, siz bilgen, tağdırgan da yok oldu. İyi biliyorsu, turalı, ayalı, baldarı var bilsin. Bir ula cürdü, yaşa öyle kalgan. Balası var. Rümka götür çeken, iş çeken, bütün köçen tüyünü salıp cür çeken degen de basa itap kalavuz. Mınçalık talantlı ökeni, mınçalık keremet adam ökeni bilbey. Zeynep Şakeyeva çakılgan, dırdagan da kaken gözünü yaşalgan eken. Dağı da bu kişinin özünçülü Amerikan açkanday açılışları açsak da bulut. Саламатсыз, урматтуу карман, көрөрман. Биз бүгүн 70-чи жылдардан тарта кыргыз коомчулугуна аттын кашкасындай таанылган акын, дастанчы Какен Алмазбековдун таланты жана тагдыры тууралуу сүйлөшөлү деп турабыз. Анын 13 жашар баланын арманы, баштаган дастандарын, чагылган баштаган ырларын билбегендер аз. Бүгүн биз акынды эскерүү үчүн студиябызга кыргыз эл акыны Токтосун Самудиновду чакырганбыз. Сыябан маекти Бишкек студиясында мен Бурулкан Турдубек кызы Саргулова алып бармакчымын. Токтосун мырза, кош келдиңиз биздин студиябызга. Бул Какен Алмазбеков деген кандай акын болгон, кандай адам болгон? Какен Алмазбековдун жылдызы жанган, мына ошол өзүң айтып кеттиң, 13 жашар баланын арманы деген. Анда радионун да жакшы иштеген кези болчу. Элдин баардыгы радиодон угуп, экинчиден эми куймакка каймак куйгандай дечи беле куймак. Мына бу атактуу ырчыбыз Орозбек Кутманалиев үйүнү дагы ошо арманга, күйүткө жакын бир коңгур үйүнө бар эмес беле. Ошонун аткаруусунда баарыбыз угуп жашык кишилер көзүнө жаш тегереткендей болду. Анткени үйүнү дагы ал кишинин мындай кайрыктарга, өзү да акын киши, ошо менен жылдызы жанды кимдин Какендин. Ата жылт дегени сөз артык, атануң үйдүн ай өз артык, атануу кандай жыргал деп мен ар кимге коем ай көз артып, өзгөлөр кийере жибектен өзүңө тиер ай көз артык, жамасаң болбой деп башканы атекай жаман деде болсоң өз артыңмын. Ата кулакка күлкүңө жагырып. Экинчиде муну чагылган деген ыры мындайча айтканда биз эми акын чалыш кишилер биз салмактап көрсөк бул классикалык даражадагы ыр болуп калды. Анткени жана күйүп жанган, өрттөнгөн, айланып секет кетейин деген иштеке жок. Таба албайбыз. Ооба. Мында бир ыклас, касиет, изгилик кыз балага болгон мындай бир аруу сүйүү, экинчиден эр жигиттин аяр мамилеси ошол укмуштай чагылдырылган. Акын катарында, калемдеши катарында, окурман катарында таң каламын. Кээде ичим дагы мындай бир тыздап кетет. Ушунчалык изги, ушунчалык тунук акын кыйын тагдырдын да жашап өткөн турбайбы деп. Негизи бул кишинин тагдыры чын эле ар кандай легендаларда жашайт, ар кандай сөздөр айтылат. Бул киши жөнүндө кызык жери ушул маданияттуу киши болгон дейт, жупунуу киши болгон дейт, жана Бейшебай Усубалиев деген жазуучубуз бар эмеспи, адабиятчы. Теректер жана үч кыл комуз деген бир эссесин жазыптыр. Ошондо айтып атат, такыр айласы курган адам деп уккам дейт да, ошондо элестетип калган уккандарымман дейт. Анан бир жолу Ош базарда жүрүп Мударис Кусейин Исаев менен чогуу жүрүп калып, ошол жерден ал кишиге капыстан карпа карпа жолугуп калдык дейт. Боюна улуттук бир баалуулуктарды сиңирген адамдай көрүндү дейт да. Анан ушул адам, ушундай адам эмне үчүн
кабыл алынган эмесчи, адабият чөйрөсүндө деген суроо тулат да, себеп ал кишини керек болсо жазуучулар союзуна да кабыл албай коюшканда. Мына өзүң көп болуп жүрөсүң. Акынды наамы менен, анан кийин сыйлыктары менен, анан кийин сынчылардын мактоосу менен, тууган туушкандардын мактоосу менен да кабыл алып жүрөбүз. Эми бул параллель деле бир чети туура келет, бир чети акчыны ашыра айтсак да орустун улуу акыны болгон Сергей Есенин деген. Ошо кишинин өмүр баянын бир кестерде биз окуганбыз, бирок үстүртөн окуп турбуз. А кишинин өмүр баяны, жашоо тиричилиги, адамдык касиети укмуштай кээ бир жерлерде чектен чыккан, кээ бир жерлерде бизди дагы окурмандарды да таң калтыра тургандай жүрүш туруштары болгон экен. Бирок анын акындык даражасы орус эмес дүйнөлүк адабиятта укмуштай өзүнүн ордун табып барган сайын ал кишинин мындай бир даражасы жогорулап баратат. Акындын өзүнүн үч темасы болот дешет экен. Эркелетип бапестеп жүргөн үч темасы: биринчиси ата журту, экинчи жашаган доору, үчүнчүсү албетте махабаты. Мына ушул үчөөн тең бирликте бир тутумда алып жүргөн акындар жашап өткөн. Ошолордун бири десек болот да, бул кимди биздин мына айтып аткан Какен Алмазбековду. 91-жылы эң биринчи дагы, эң соңку дагы адабий кечеси өттү. Лира кечеси деген. Зейнеп Шакеева ошол чагылганды ырдаганда Какен көзүнө жаш алган экен. Демек ал үчүн бир жан дүйнөсү козголо турган, себеби өзү айтпаган, өзү дагы да сезбей жүргөн нерселердин бардыгы овон аркылуу ошо айтылганына мындай бир башкача дүйнөгө түшкөндөй болгондо. Ал тургай өзүң билесиң, Омор агайыңды Ак булуттар деген бир кереметири бар. Ага Асангалы Керимбаев овон жазган. Эми бул чындап келгенде кереметир. Ошону айтышат, Омокен биринчи улукканда көзүнө жаш алып ыйлап жиберди деп. Ошол мына Какеннин ырларында, Омокеннин ырларында жазган жана стиктерлеринде обон өзүнөн өзү суранып турат тургандай да. Бул эми ушул айтып атышпайбы, бул жан түкчү дейт го, төгүп бул жазчу эмес дейт Какен Алмазбеков. Анысы бар экен, себеби жана ырларынын баарын жатка айтканы. Экинчиден кээде мен ойлоп коем, эгер бул кат сабатын жойбогон доордо жашаган эме болсо, акын болсо, кадимки эле биздин атактуу жана төкмө акындардай керемет акын эле, Осмонкулдардай керемет акын эле болмок экен. Бул эми бул киши өзү ушул Какен Алмазбековдун ырларына абай лепилдеп жеңил элбек болгон үчүнбү, же ушунчалык элге жакын болгон үчүн жазышкан? Бул Власа Фереден бери оондорун жазган бир 70 ашык обончу оондордун ырларына оон чыгарган дешет да. Анан ырчылар ырдагандар болсо, сиз жана Орозбек Кутманалиевди айтып кеттиңиз, Жапар Чабалдаев баштагандар ырдач экен бул кишинин ошол оондорунан. Буга Малдыбаев жазган экен, Абдыраев да жазган дешет. Эми алардыкы ырдалып азыркыдай баягы мына албырып шаттык жүзүңдө чыпарып элең баланын, сагынам жүрөктү жүрөм дарылап кайдасың деген ырлары атактуу ырлар, классикалык ырлар булар. Булар айтып атпаймынбы, бул Какен Алмазбековду ошол обонду өзү чыгаргасы, өзү ырдап аткандай сезебиз биз. Какен жөнүндө сөз болгондо маселени кененирээк караш керек. Мунун акындык дүйнөсүнөн дагы адамдык касиети. Экинчиден айтып атпайсызбы, өзү үлбүрөгөн, катуу сүйлөбөгөн, демек ичинде коргошунда уюп жаткан алтындай таланты бар адам экен. Талант деген ал андай уучууга, кыйкырыкка, төшүн урганга барбайт. Жазуучулар союзуна мүчө болгон деген азыр эми кадыры кетти деген сөздү айтып атпайсызбы? Мен мамиле жөнүндө айтайын деп атам да, жазуучулар союзуна албай койгон, себеби ал ичет деп албай койгон. Керек болсо тиги Замирбек Өсөнбаевдарлардын термелерин аткарып жүргөн да. Ал киши дагы бир жолу эскерүүсүндө айтыптыр, кээ бир маданият кызматкерлери Какен Алмазбековдун ырларынын сахнага чыгышын каалашкан эмес дейт. Бул эми ошондо талантка эмес, жүрүм турумга
жараша мамиле жасаган доорду жасап жашап калат да. Агышынын көбүнчө биз несибиз келе жарантып эле рюмка көтөрчү экен, ич чекен, бөтөлкө чөнтөгүнө салып жүрчү экен дегенди баса айтып калабыз. А бирок адамда көрө албастык деген, ичи тарлык деген ал качандан жашап келген бир жаман сапат ал адам баласына ичи тарлык деген. Демек ал жүрүм турумга жараш эмес, көрө албастыктан. Жүрүм турум мүмкүн кошумча болуп аткан чыгар. Бирок шылтоо болуп, мисалы атактуу акын болуп, ырларынын баары кереметтей ырдалып, жанагы укмуштай болуп, эл ичинде дүңгүрөп кеткенде ошого ичи тарлыктар деле сөзсүз болот. Адам баласынын бир жаман касиети ал тургай баягы Моцарт менен Сальеринин деле мисалын айтып жүрбөйсүзбү? Сиз уккан, сиз билген тагдыр кандай болгон бул иш? Эми жакында деген ушу бир айдын жүзү болду го дейм. Мени чакырышты тиги Шалта деген айыл чукул айылда. Ошо Шалтанын орто мектебинде бул киши мына эмдиги жылы 94-жылы 90-го чыгат. Ошо 90-го чыккан даярдыктын бир кичине прелюдиясы сыяктуу кылышып ошо мектеп окуучулары китепканасы ошо өздөрүнүн жердеш керемет акынынын эскерүү кечесин уюштурушту. Мени чакырышкан экен, мен бардым. Оюмда жүргөн сөздөрдү айттым. Себеби мен мындай менден улуулугу бар 10 жаштай. Анан 50-чил жаш деген жаштар газетасында иштечимин адабият бөлүмүндө үлбүрөгөн кыз баладай болуп эле ырларынан таштап кетип эле башка иштеке айтпай эле ошончо. Себеби өзү дагы жүрүшүнөн, кийиминен ошондой кичине намыстангандай, ардангандай болчу. Себеби билбейм, башка бир мындай ошого ооп алган кишилер көчөгө кыйкырып, чуу салып, мактанып кете турган даражалары болот. Бул кишиде мен ошондо таң калчумун. Бул кишиде ошо бир өзүнчө бир ички маданияты, туасы маданияты бар адам эле. Же чоң таланттардын баары ушундай болобу? Анан ошого мен ыраазы да болор элем. Ал тургай мына Мурас деген китеби чыкты. Ошондо кыргыз акындарынын бардыгын портреттерин тарткан экен. Аябагандай акындыгын, жүрүш турушун, уйкаштуу сонун керемет образдуу кылып тарткан экен. Мен жөнүндө да жүрөт. Анан ошондо ойлоп койчумун. Демек бул киши байкоо деген мындай бир сыртынан адамды кастарлаган, кимдин ким экенине көзү түшкөн, экинчиден баалай билген адам экенин азыр ойлоп алып таң калам. Анан эми ошо жанагы айтып атпайбызбы, бир өкүттөн нерсе мына ошондо кече деген 3 саатка чогулган кече. Мына азыр 90 жылдыгында билбеймин, ошол пленканы жоголуп кеткен экен дешет да. Эми Жаштар союзуна мүчө болбой калганы, ал бир унутулуп эле карап турган нерсе, бирөөгө керектир, буга кереги деле жок болчу. Ал кезде жанагы эле кечени өткөрөрдү дагы тоскоол кылышыптыр. Жана эки бала, эки Асанбек менен Эсенбекке Жаштар союзуна мүчө эмес экен деп. Көрдүңүз. Ошондой кылып тоскоол кылышыптыр. Анан эми ал өзүнчө эле бир баа болуп калган экен. Жаштар союзуна мүчө болсо ал акын, мыкты акын. А мүчө болбогондон кийин ырдар ырдаса ырдала берсин дегендей. Телевизорда мен көрүп отуруп таң калгам бул кишиге. Себеби талантын баалачумун. Бирок мунчалык орошон таланттуу киши экенин, ушунчалык орошон укмуштай жан дүйнөсү бай киши экенине аябай таң калгам. Баштаганда момент баштаган. Сагынган окшойм калкымды, саламат эсен барсыңбы? Ала келдим бул жерге акындык ыйык парзымды, берейин бүгүн силерге бере албай жүргөн карзымды деп. Чын эле бул киши карзынан кутулду. Карз болуп жүргөнү сезген керемет адам экен деп. Бул киши эми ошол Эльвира кечесинен кийин эле бир аз убакыттан эле каза болуп калган экен. 59 жашында каза болуп. Көп узабай 6 айдан кийин каза болгон экен. Ушундай болгон экен. 6 айдан ошондо. Анан бул киши өтө жашоосу жупуну жашап өткөн экен айтымдарга караганда. Ал кезде гонорар да жакшы төлөнчү эмес бир ал учурда. Жакшы төлөнчү. Анан эмне үчүн ушундай жупуну жашоо болуп калды? Өйгөдө жеткенибизди. Анан аялы да корукчан болгон деген да бир маалымат жүрөт. Чыгармачылыгы гүлдөп турса, жакшы жазса, дайыма жанагы 70-80 обончу ырларын чыгарып атса, ырдап атса,
гезит журналдарга жарыяланып атса, гонорарлар жакшы төлөнсө керек дейм да. Турмушту уюштуруу деген, жашоону уюштуруу деген бир башка нерсе болуп калат экен да. Анан эми жанагы пендечиликте ана Велимир Хлебников деген да ушундай акын болгон дешет. Керебетке де жатпаптыр, жерге жатчу экен, кийими дагы эмне деген салбыраган кийимдерди кийич экен. Анан бир гениалдуу акын болгон экен. Анысын эми азыр айтып атышат, таң калып атышат албетте. Анан өткөндө айтып атпайбы, мен кечеге барганда мен да кызыктым. Ошо жердештеринин үй бүлөсү тууралуу, аялы, балдары бар билсем, бир бала жүрдү. Жигит те, мындай жашап эле калган. Баласы бар. Анан ошо айтышты, ошо уулу дешип. Анан ал айерде жүрдү, мен колун кармап куттуктап койдум. Анан башка тиричилигин көп уга албадым. Аялды алган дешет, кетирген дешет. Анан эми ада бир өзүнчө башка дүйнө да. Анан эми алга сүңгүп кирип, анысын тырмалап, барын сурам жылап, ал эми биографтардын, изилдөөчүлөрдүн, окумуштуулардын даражасындагы нерсе. А бизге акындын акын катарындагысы. Анан эми өткөндө ошол кечесинде ким Замирбек ким Мүсөнбаев катышкан, ал куттуктап ыр менен адагы анын да жүрөгүнө мунун акындык даражасы, экинчиден керемет ырлары ушу коргошунда уйган экен, ошол жерден ыраазы болуп аябагандай айткан болчу. Мына ошол пленкадагы жок болгону албетте өкүткө алып барат. Унун карындашы болчу Сания деген. Ада окаттуу дурус эле киши болчу, бирок пендечилик менен кийин өкүттө жүрдү дешет. Мен агамдын мынчалык таланттуу экенин, мынчалык керемет адам экенин билбей, кийин сезип, бардыгы өтүп кетип кеткенден кийин сезип, арманым аттын башында айтайчы экен. Эми ошон үчүн айталык, туугандары, сыймык эл журту, мына Шалта деген сыймыктана турган адам, анан биз дагы калемдештери, мисалы инилери, биз дагы айта жүрө турган окуялары көп. Эми муну биограф деп коет. Хакен жөнүндө бир керемет ойлорду айтып, жаңы ачылыштарды айткан мен ошондой сынчыларды, адабиятчыларды күтөр элем, каалар элем. Муну жазган тигини жазган да керемет акын болчу деген сөз менен бүтпөйт. Мунун кереметтиги жана аллитерация деген, мына өзүң дагынсың. Акындык өнөрүдө аллитерация кыргыз ырымынын жакшы касиети. Бул киши ошондой мастерство деп коебузбу, чеберчилиги керемет экен. Мен муну Мурас деген китебин бир маал атайлап эле карандаш менен окуп чыгам. Окуп чыгып өзүм дагы чалыш адам болгондон кийин бул кишинин образдуу, элестүү, мукам бир таап алып таң калам. Бул кайдан тапкан убакыт? Экинчиден бул киши деле жогорку билимдүү дипломун колтугуна катып жүргөн жигит эмес экен. Жогорку окуу жайына да окубаса керек, номер 5 окуган, кайра окубай калган айылда жүргөн. Үчүнчүдөн бул айылдын акын экен. Мунун алдына тастаркан жайып, көкүлүнөн сылап, ошентип бысык чай берген адамдардын деле андай үйдүлдөй тагдыры болуп калган чыгар. Аны да айта алышпайт экен. Ошондой шартта бул бардыгына кайыл болуп, бардыгын таштап, бир гана ырым деп жашап, бир гана ошол керемет жанагындай обонду ырларды жазганына мен аябагандай таң калам. Экинчиден обон деген бул жанагы абай айткандай бул өлөң сөздүн патшасы, сөз сарасы дейт. Ыр деген бул сөздүн, адабий көркөм сөздүн бир патшасындай нерсе экен да. Жанагы Пушкиндин рифма звучная подруга деп, рифма уйкаш деген кереметтей нерсе. Мына уйкаштын, керемет уйкаштын, керемет дүйнөнүн акыны. Биз ушуну айтып атпайбы, мына 90 жылдыгында дагы да сөз болор, дагы да изилдөөлөрү болор. Дагы да бул кишинин өзүнчө эле Американы ачкандай ачылыштары ачсак да болот. Окумуштуулар, өз тагдырыбыз колубузда жүргөн чоң мамлекетпиз. Мындай адамдарыбызды баалашыбыз керек. Адилет менен баалаш керек. Акын деген керемет деген бул көз ачыктай, пайгамбардай,
özünün tağdırın özü salmaqtağanday bir ürü var eken. Şu janağa kitebinde jüret. Al bir joldoşko dep atalat eken. Bir joldoşko. Bizdi turmuş dalaysından ötkörör. Bara-bara kim kandayın göz körör. Dal oşondo çındık çapkan kamçıdan bış dey düşür, sen dey dardan öpkülör deydi. Bu da emne körögöçtük bol bolgon emne. Ал кулайт кандай өзүнө сын көз менен карап турган адам. Бүгүнкү ушул Какен Алмазбековго арналган сиз менен бизди маегибиз ушу менен жыйынтыктайлы. Дезо окалайбызки бар болуңуз. Урматтуу угарман, көрөрман, биз бүгүн 70-нчи жылдардан тарта кыргыз коомчулугунун артын кашкасындай таанылган акын Какен Алмазбековдун таланты жана тагдыры тууралуу сүйлөштүк. Бүгүнкү биздин маектешибиз кыргыз эл акыны Токтосун Самудинов болду. Акын менен мен Бурулкан Турдубек кызы Сарыгулова маектештим. Аман болуңуздар.